Кылган келинчегиң только дүнүйө дейт, акырет менен иши жок болсо, анда бул келинчекте жакшылык жок. Бул сенин акыреттеги сурагыңды көбөйтөт, кудайыңан буруп кетип атат. Бул дүйнө ишинин баары, максатынын баары, оюнун баары чүпүрөк, чапырак, тамак. Бирөөсү дат басат, бирөөсү чирийт, бирөөсү туалетке кетет. Аягы ошол да, туурабы? А бул жашоого келген максатыбыз ошол билебиз. Бул жашоого келген биздин максат жок, таза, түз, адептүү, благородный мусулман, образцовый, примерный, үлгүлүү демекчи. ويصور من هناك أنواع من الشواغل من هذا الجنس تستغرق القلب. Анан жүрөктөрүн басып алат, анан күнү түнү эмне кылат? Баягы адам акыретти ойлонуш, акыретке даярданыш менен колу тийбей калат. Келинчек алдың, алган келинчегиң только дүнүйө дейт, акырет менен.